çıkarmaçıl cemaatlar, görünüktü işmerler, mamlekettik tüzümdördün jana diplomatiyalık korpuslarının ökülderi bugün Türksoy El Aralık Uyumunun 30 yıllık maarekesine karata Kırgızstan'da jolguştu. Mayramdık işşara baştalanğa çeyin ele meymandarga Türk dünyasının kaada saltları jana uluttuk kalaretin turalı bayandıgan sürettördün körgözmösü dağazalandı. Arasında albette Kırgız kolonörçülör dağı bar. Bu başka, jakşı, misal üçün, jılı, kışında, jayında. Bu başka lichevni, davleniyaga jakşı. Bunu men özüm jasayım. Birinci günü boya olam, ikinci günü geçke jasayım, kurgandan kiyin. Şu bunu kardarları sayabay köydü, jakşı alıp atışat. Biz birgebiz деп аталган чоң гала концерт бир нече ай даярдалып, Кыргызстан, Өзбекстан, Азербайжан, Түркия, Казакстан, Түркменистан жана башка өлкөлөрдүн чыгармачыл жамааттарын бир сахнага чогулткан. Иш-чаранын башталышында Түрксой эл аралык уюмунун 30 жылдыгына байланышкан президент Садыр Жапаровдун куттуктоосун мамлекет катчысы Үйүмбек Касманбетов жеткирди. Бул руханий өзөгү, тамыры бир элдердин маданиятын сактоо жана келечек буундарга мурас катары жайылтууда уюмдун аткарган вазифасы өтө бийик. Элдерибиздин маданиятын, өнөрүн, алтын мурасын дүйнөгө тааныткан Түрк сойду Түрк дүйнөсүнүн ЮНЕСКОсу деп сыймыктануу менен атап келишет. Бүгүнкү күндө бардык Түрк өлкөлөрү Түрк сойдун түндүгүнүн алдында улуттук маданияттын туусун бийик көтөрүп, bizim madaniyatımızda jalpı adamzattık madaniyatın ayrılgıs bölügü katarı düynögö dangazalı oldu. Uyumdun negizgi maksatı Türk dünyasının madani baylanıştarın jakşırtuu jana önüktürüü. Ошондой эле коомчулукка каада салып жүрүп адатты тилди таанытуу. Маданий интеграция процессин жогорулатуунун натыйжасында Түрк мурастарын сактоо. Алдыда Түрк союму дагы далай милдеттерди коюп жатат. 30 жылдык биз үчүн өтө маанилүү окуя. Саясий дагы, маданий дагы чоң мааниси бар. Түрк сой жалпы эле Түрк дүйнөсүндөгү алгачкы түзүлгөн эл аралык уюм болуп эсептелет. Түрк дүйнөсүн биз маданият аркылуу бекитегенбиз да, маданият аркылу биз ошол Түрк дүйнөсүн жаңы бир жолун ачып, жаңы бир мекендигин ачтык да. Түрк дүйнөсүнүн калктар аралык улуттук ырбилери, салттуу музыкасы зал толо келген көрүүчүлөргө рахат тартуулады. Аткарылган чыгармалардын тематикасына жараша ар улуттун аземделген кийимдери концертке ого бетер көрүп берди. Түрксой уюму боюнча маданият, маалымат, спорт министрлиги дайыма катышуу менен жогорку деңгээлдеги иштерди алып берип жатабыз. Мамлекеттик деңгээлде колдоо көрсөтүлүп, ар бир иш чарасына биз катышып турабыз. Ошон үчүн Түрксой ошо эл аралык уюмуна ийгиликтерди каалайбыз. Дайыма тынчшылыкка чакырган, элдин биримдигине чакырган жакшы иш чаралары өтө берүүсүнө тилектешпиз. Бийлерде болсо бийчилерибиз баарлыгы мен казак, мен кыргызмын, өзбекмин деп бөлүнбөй, баарлыгы бир бүтүн болуп биргебиз. Сондуктан да биздин концертибиздин атын биз биргебиз деп атын сол айтып жатабыз. Уюмга мүчө өлкөлөрдөн биригип жалпысынан 200'dün ашык таланттар келишкен. Иш-чаранын алкагында Түрк сойдун маданият тармагынын бир катар көрүнүктүү өкүлдөрү медаль менен сыйланып, соңунда Түрк сойдун 30 жылдыгына арналып жазылган жаңы гимндин бет ачары менен жыйынтыкталды. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.